Болуп атат, оюн болуп атат. Автомобилге чабып атат, автомобилге. Балбандар, мынакей. Автомобилге чабып атат, автомобиль. Автомобиль. Мынакей, федерациянын чечими чыгып атат. Мына областтык федерациянын кел ушул жерде турат. Кимде ким судья менен, федерация менен талаш тартыша турган болсоңор, оларга дагы кызыл карта. Мынау бүгүнкү таланттын тоюна кызмат кылып аткан калыстар, баардыгың трибунанын алдына келет экенсиңер. Федерация жетекчиси Тыныч ака күтүп атат. Келгиле, баардыгың келгиле. Мынау ашыкча адамдар, федерациядан сырткарылар. Уларды чапкыла барып. Аралашпагыла федерация ишине. Судья чыңырып, акыл ышкырып атат, бирок улак жөнөдү. Мынакей, биринчи майдан Асылбайдын үкөсү, небереси Улан палбан да кетип атат деп кабар келип атат. Улан, сени көрүп атабыз тронунан биз. Улан, жалгыз такымдап жеткизесиң, Улан. Адамастык атты жетелеген бала. Болду, улак жерде. Автомобилге чабабыз. Эмне, кагылып калдыбы, эй? Буга язып да кетти, эй. Аут. Жок, кетти, жеткизип койду. Нара кылып койду. Айыш Ниязов да кетти автомобиль. Бөлөлөрүнүн, жээндеринин соруну. Калыстар, келгиле. Мынакей. Көк бөрүнүн чебери Байыш балбан келип атат. Калыстар, келгиле. Калыстар, келбейсиңер бирөө. Эгер автомобиль эсеп боло турган болсо, Аутка чыкканы калды ошол жерден. Ат чыгып кетти го мына жака, шарчап эле чыгып кетишти. Ана, ана. Балбандар, жогору кайтышы. Бир топоз, бир серке. Ой, ат жөнөдү. Мынакей, бүгүнкү тойдун бешинчи салымын автомобилге салым салган балбан Ош областына караштуу Өзгөн районунун балбаны, көк бөрүнүн чебери Ниязов Байыш балбан. Аргымак кимдики, Байыш? Өзгөнүн Хуснидин досунун Комиссар деген аргымагында Байыш балбан автомобилге салым салды. Азаматсың, Байыш. Орда келе жатат. Оңатың бере берсин. Мынакей, Түштү. Жогорку кайтышы. Бир топоз, бир серке. Таланттын трибунага жеткизип келесиң, балбан. Иляс, Иляс, трибунага жеткиз, Иляс. Иляс, трибунага келесиң. Трибунага жеткизип келесиң, Иляс. Шакан атында экен. Азаматсың, Иляс. Локен кушу. Бир топоз, бир серкеден мынакей Ала Буканын атактуу балбаны Ильяс балбан таланттын кайнатасы койгон сооронго салым салып отурат. Ильяс, аргымак кимдики? Нокенден Кубан кезинин Толтору деген аргымагында жеткизип той аласың, балбан. Ылдыйкы саманга төс айылды. Уже көтөрүлдү бирок. Жөкү жетип келди, Жөкү палбан. Балбандар, ылдыйкы саманга жеткизип, той кезип, таланттын атынан той аласыңар. Мынакей, Ильяс балбан бир топоз, бир серкеге салым салды. Азамат Ильяс, ооматыңы берсин, Ильяс. Ушул жерде калды торпок. Эламан болуп атат го. Мынакей, Мөкенден келген Чолтору деген аргымакта. Бир катас, бир серке, өйдөкү саманга көп эмес. Ылдыйкы саманга барасың, балбан, ылдыйкы саманга. Калыстар көзөмөлдөгүлө. Ылдыйкы саман. Төө. Төө ылдыйраак ойлоп атат, төө. Ылдый жөнөдү. Ылдыйкы саманга жеткизип аласың деп атат төөнү. Ылдыйкы саманга жеткизип, төөгөлөрдөн төө аласың. Жөкү дагы эми жанында экен, кармап калды. Четелеп жөнөдү го биздин убакыт. Биздин убакыт четелеп кетип атат. Сарчадан келген Кочон эке келип коет экен. Талат кайсыл жерге барсын? Трибунага келип коет экен. Сарчадан келген Кочон эке трибунага келип коет экен. Убакыт четелеп. Бирөө сиз издеп атат экен, тааныштарыңыз. Аут. Манас Ниязов. Манас. Манас. Манас балбан төөдө келет экен. Бир төө, 300 долларга мынакей Манас балбан толук жеткизип келип таштады. Тайфун деген аргымакта келип атат мына. Мынакей, бир төөгө салым салган. Бир төө, 300 долларга салым салган балбан. Ош областына караштуу Өзгөн районунун палбаны Манас палбан Ала Букадан Асылбай акебиздин Тайфун деген аргымагында жаңатта бир төө, 300 долларга салым салып отурат. Азаматсың, азаматсың, Манас палбан. Азаматсың. Мынакей, төөгө салым салган палбан. Бир төө, 300 долларга салым салган палбан. Өзгөн районунан Манас палбан Асылбай акебиздин жаңы Тайфун деген аргымагында салым салды. Ылдый жака барып аласың, балбан. Бир кой, 20 000 сом аласың, балбан. Азаматсың. Эл деген. Мына азыр Чыныгы палбан экен. бир кой, 20 000 сомго салым салган балбан. Кайрып, жүктөп. Аксы районуна караштуу Кара Тоо айылынан Байел палбан бир тай, бир кой. Жапайы. Үзөңгү үзүлүп кетиптир. Кимде ким жоголгон болсо, тауып алгандар болсо, сүйүнчүсү бар экен. Сүгүстөктү алгыла. Колбай деген ким судья? Сүгүстөктү алып ал. Талант алып кармап отурат трибунанын алдында. Шакен палбандын уулу Болот палбан деп кабар келип атат. Мына азыр бир тай, бир койго салым салган палбан. Ала Бука районуна караштуу Кошолмурут айылынан Шакен палбандын уулу Болот палбан Чаткал районуна караштуу Суу айылынан Самарбектин Жапайы деген аргымагында мынакей палбандар бир тай, бир койго салым салды. Азаматсыңар. Өлгү жака кайтуучу автомобиль. Автомобиль, бир тууган агасы Замирдин атынан автомобиль. Автомобилге аракет кылабыз, палбандар. Кайра, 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 кайра. Ылдый жака саманга жеткизип аласың, палбан. Еламан палбанды. Автомобиль. Таланттын бир тууган агасы. Мына бүгүнкү тойдун. 10-салымын салган палбан, Ала Бука районуна караштуу Көк Таш айылынан Мейман палбандын уулу Элеман палбан. Алдында минген аргымак Ала Букадан Рыскул палбандын Тайсын деген аргымагында, мынакей, той эгеси, таланттын акеси Замир койгон автомобилге салым салып атат. Азаматсың, Элеман, ооматыңы берсин. Молодец. Бираз дрон. Күндөр болуп, ийгилик боло берсин. Дилдеев Әріпбай баштаган 86 акелериңин, аке досторунун атынан бул чыгарма болсун. Калал коюңуздар, калаачылар бийге. Акыл палбан баштаган, Дилдеев Акыл баштаган жамааттын атынан. Асан баштаган 86нын атынан болсун. 86. Калаачылар бийге чакырабыз. Кала аракет кылалы. И! 86лар дегенде улак дагы көтөрүлдү. Жөнөдү улак. Кетти башка жака улак. Ай, бля, аут болгон болду. Чаң, достор, чаң. Жылкы эки чучук. Кадыр, бери кара, биякка кара. Бирөөдүн атына барып минди деп кабар келип атат деди. Билбейм, азыр судьялар келсин. Берген болсо дагы аттын үстүнөн барып отурган эсе эмес деген. Судьялар келсин, чечимди чыгарсын. Мен ошолордун айтканын айтам. Капа болбогула. Ай, рахмат. Аттан атка барып отурмай жок дегенбиз. Эми ошондой барып отуруп атат. Өзү бердиби, кандай болду, судьялардын чечими. Бул Чаткал районунун тою. Раушан эке, Мирзакарим эке, келип чечимди чыгаргыла. Раушан эке, келип кой. Эсеп эмеспи, эсеппи? Ауыттан келдиби? Болду. Болду, болду, чаба бересиңер. Болду. Кайра кайтарып коебуз. Бир тай 20 миң сом пулга чабабыз, балбандар. Ат ауыттан чыгып келди деп атат судьялар. Болду, аут экен, эсеп эмес. Ылдый жака кайтышы. Ильяс палбандан 20 миң сом, я бир тай Акылбек палбандан 20 миң сом. Балбандар, Ильяс балбан койгон тайга үстү Акылбек балбандын атынан 20 миң сомго чабабыз, балбандар. Мынакей, балбандар, бүгүнкү тойдун 11-сооруна чабып атат, балбандар. Ала Бука районунун балбан Акылбек балбандан 20 миң сом. Бир тай 20 миң сомго чабылып атат, мынакей. Бек келип коет кезиң. Ала Бука айыл өкмөтүнүн федерациясы бек келип коет кезиң. Полбондор, полбондор, мынакей бүгүнкү тойдун 11-сорунуна чабылып атат. 11-сорун. Ильяс полбондун атынан бир тай, Акылбек полбондун атынан 20 000 сом. Аракетти кыласыңар, полбондор. Раушан экенин көзү Замир келип коет экенсиң. Раушан экенин көзү Замир. Полбондор, аракет кылабыз, полбондор. Полбондор, чабабыз, полбондор. 11-сорунга чабып атабыз, полбондор. Аракетти кылабыз. Ынтымакка келебиз, полбондор. Мынакей Кең Кол ат майданында бүгүн чоң той. Жеңишке тат, жеңишке тат. Тиллайы Ташматабыздын уулдары, уулу талант мынакей элдерге чоң той берип атат, тамаша берип атат. Ушундай той ар бир ушул жерде тамаша кылып отурган, ушул тойду көрүп отурган ар бир инсанга насип кылган болсун. Ну эми базарда сүйлөп аткандай эле сүйлөй берет экен да, эч бир нерсе. Бул талант жакшы ниетте той берип атат. Элден баталам деп ниет кылган экен мынакей. Ушул жерде бүгүн айтылган ниеттерди, каалоо тилек, баталарды Аллах Таалам өз дарбазында өзү кабыл кылган болсун. Полбондор, жерден көтөрүлүшү. Ильяс полбондун атынан бир тай, Акылбек полбондун атынан 20 000 сомго чабабыз. Кимге чыкканы калды? Шакактардан Нурсун экенин болот Рустам трибунага келип коет экен. Русланбы? Руслан. Нурсун экенин болот Руслан келип коет. Манаста эле байып. Мынакей бир тай 20 000 сомго кетип атат ылдыйкы саманга. Ылдыйкы калыстар, эмне болду, эсеппи, эсеп эмеспи? Калыстар, кабар бергиле. Кудаш эмес, бул кудаш болбойт. Калыстар, кабар берип койгула. Элеман. Жогору кайтышы: бир тай, бир кой, бир серке. Бир тай, бир кой, бир серке. Бир тай, бир кой, бир серке. Кулагы менен ат салып жүрөт го, эй. Ат күчтүү экен, а. Болду, болду, эсеп болду. Тайсынбы? Тарпакты алмаштырабыз. Ташта, болду, эсеп. Туура эмес да, ону жетейин деген. Болду, эй. Абытка чыгарып берейин деп. Болду, чык кылам деди. Каштырлары. Келди, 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 келди. Полбондар, мына бир тай, бир кой, бир серкеге чабылып атат, полбондар. Ак кийимчендерден экен, биресинде келе жатат. Ак кийимчендердин биресинде. Мынакей келип атат, келип атат. Келип атат, полбондар. Бакытты кычактап алды. Качыңыздар эми. Бакыт көрүнбөй калды го, эй. Кайсы палбан болду экен азыр? Мынакей, Талгат балбан келип атат. У нас Ниязов. Мынакей, Талгат балбан. Калыстар, эсепти. Бир тай, бир кой, бир серке. Эсепти, Мирзакаров эке. Болду, эсептеди. Мынакей, Ала Бука районунун Өрүктүү айылынан Талгат балбан, алдында минген аргымак Баймактан Куба балбандын Көк сүлүү деген аргымагы менен Талгат балбан бир тай, бир кой, бир серкеге салым салды. Омотуңу берсин, Талгат, азаматсың. Балбандар ылдыйга айтышы. Бир төө Чаткалдык 88 жылкы балдардын атынан 300 доллар. Аракетти кыла бересиңер. Мынакей, балбандар, бүгүнкү тойдун 12 салымын салган балбан Ала Бука районуна караштуу Өрүктүү айылынан Талгат балбан, алдында минген аргымак Баймактан Куба палбандын Көк сүлүү деген аргымагында бир тай, бир кой, бир серкеге салым салды. Ооматыңарды берсин, балбандар. Чек аласыңар, балбандар. Азаматсыңар, балбандар. Талгат, азаматсың, Талгат. Ооматыңарды берсин. Саңа ат чаптырып аткан Куба кеңе дагы рахмат айтабыз. Азаматсың, Куба балбан. Урматтуу туугандар, кечиресиздер. Ассалому алейкум, бүгүн той кылган талант көз. Могу жана Сапаш инибиз алып барды го, судьялар, калыстар. Сапаш инибиз алып келди го, ошо халал болгон эле да. Анан судьялар кандай чечим чыгаргандан отказ кыла албай калды. Мен просто баягы Аллах Таала үчүн көргөнүмдү айтып койсом. Бирок судьялар жакшы. Сапаш кубал болду деп мен өзүмчө айттым да, ошол эле. Судьялар, карап коюңуздар. Болду, болду. Эми ар ким калыстык сөзүн айтышка акысы бар, бирок федерациянын чечими кандай чыкса, биз ошону гана угабыз. Манас Ниязовдун аты Бул секирип тойго дейм аралаша албайт бул нерсеге. Бул тойго федерация кандай, судья кандай чечим чыгарса, ошого кылат. Байсал Руслан Бирок Балбан деген. ар бир адамдын калыстык сөзүн айтышка акысы бар. Эми бул жерде беш судья боло турган болсо, мынакей, 1000 ат чабылып атат. Эми 1000 эрдин жанында жүрө албайт бирок. Эрмек бар. Анча мынча кемчилдик кетет. Кемчилдиксиз бир гана Алла, балбандар. Биз Байсал чыгып кетип кайра. кемчилдик кетирүүчүбүз, пендебиз биз. Ошого бири бирибиз менен кечиримдүү болойлук. Бул улактын чабылып, узак чабылса, 5 сааттык өмүрү бар ар бир күндүк тойдун. Ошого бири бирибизден капа болбойлук. Эми той кезинде эле бир жакшы ниетте кылып атат. Бириңи капа кылып, бириңин көңүлүңү көтөрөйүн деп аткан жок. Ушул жерге келген бардыгыңардын көңүлүңөрдү алайын. Силерден ыраазычылык, бир бата алайын деген ниетте кылып атат. Балбандар, ылдыйкы саманга жеткизип аласың. Бир төө үстү Чаткалдык 88 жылкы балдардын атынан 100 доллар, балбандар. Аракетти. Ким кыйкырып атат деп понятно. Баяман мекен? Байыш Ниязов, Манас Ниязовдор ортодо экен. Коткордон Эрмек ортодо экен. Правда Руслан ортодо. Балбандар, аракетти кылабыз. Ылдыйкы саманга жеткизип аласыңар, балбандар. Төө Экен Айбек. үстү Чаткалдык 88 жылкы балдардын атынан 100 доллар. Бакыт балбанга чыгып атабы? Жок, Бакытта жок. Аракетти кылабыз, балбандар. Чөгүнмө жок, аттын башын тескери тартыш жок. Үстүңөрдө дрон турат, айтып коеюн. Мынакей, төөгө көтөрүлүп атат, төөгө. Мындай жетелебеш керек, ат чыгып атат. Калыстар, көзөмөлдөйсүңөр, калыстар. Токулуу аргымак, балбандар, жогору кайтышы. Жогору кайтышы токулуу аргымак. Балбандар, Бир 100 доллар. Балбандар, мынакей, азыр бир тоо 100 долларга салым салган балбан Ала Бука районуна караштуу Кошалмурут айылынан Алмамбет абабыздын уулу Сыймакул балбан, Чаткал районуна караштуу Суңсар айылынан Самарбек байдын Ак куш деген аргымагында бир тоо 100 долларга салым салып атат. Азаматсың, Сыйманкул, азамат. Токулуу аргымакты той эгези Таланттын Жалал Абадтан келген досу Чыңгыздын атынан токулуу аргымак ак. Балбандар, чабабыз. Боздун мамалагы. Бүгүнкү тойдун 14-сооруна чабылып атат, балбандар. Мынакей, азыр 13-соорунда. Кайсы балбан алды? Ала Бука районунун Кошалмурут айылынан Алмамбет уулу Сыйманкул. Ильяс, а, Ильяс балбандыкы. Территория менчиктер, мен атым менчиктер. Ак куш деген Нокенден, аргымагында Нокенден келдиңизби? бир Сорун кылып коесуң, ага. 100 долларга салым салды. Кайсы эме бул? Азамат Кейжи деп. Мына, бүгүн Таланттын досу Ак Жалал Абадтан, Октябрьскийден Чыңгыз досунун атынан токулуу аргымак аласың, балбан. Трибунага жеткизип келип аласың, балбан. Торпок алмашат, теке таштайбыз.